Урматтуу жарандар, бүгүнкү күндө пенсиялык укуктарыңызды коргоо максатында Социалдык фонд тарабынан пенсиялык камсыздоо боюнча үч эл аралык келишим түзүлдү. Эми Кореяда, Туркияда жана ЕАЭБ өлкөлөрүндө мыйзамдуу түрдө иштеп жатсаңыз, төлөгөн пенсиялык төгүмдөрүңүз пенсиялык укуктарыңызды түзүүгө мүмкүндүк берет. Эгерде Кореяда иштеп, топтолгон пенсиялык төлөмдөрүңүздү ала элек болсоңуз, Соцфондко кайрылып, тийиштүү формаларды толтурсаңыз, Кореянын улуттук пенсиялык кызматынан пенсиялык каражаттарыңызды алууга жардам көрсөтүлөт. Мындан тышкары, 2020-жылдын 1-ноябрынан тартып Туркия менен, 2021-жылдын 1-январынан тартып ЕАЭБ өлкөлөрү менен пенсиялык камсыздоо жөнүндө макулдашуулар күчүнө кирди. Макулдашуулардын ченемдерине ылайык, пенсия алуу укугу тийиштүү макулдашуулар күчүнө киргенден тартып 12 айдан кем эмес иш стажы болгондо пайда болот. Ошону менен бирге ар бир мамлекет өзүнүн улуттук мыйзамдарына ылайык аймагында иштеген мезгилине жана чегерилген пенсиялык төгүмдөргө жараша пенсиянын бир бөлүгүн чектейт жана төлөп берет. Кененирээк маалымат алуу үчүн 1202 номерине жана 0312 54 82 84 телефон номери боюнча Социалдык фондко кайрылсаңыз болот.